Бул сайттан мен без вложения задание аткарып иштеп жатам. Мисалы, ВКонтакте аркылуу, Яндекс заданиялары аркылуу иштеп акча таап атам. ВКонтактеге кадимкидей эле, эгерде группа болсо группага же болбосо ошол адамга, заказ берген адамга подписаться болобуз, лайк басабыз же комментарий жазабыз да. Мына ошонун негизинде бизге акча төлөп берилет. Менде азыр иштеген акчам 563 рубль болду. Азыр акча чыгарганды ушул жерге көрсөтүп берем. 563 рубльду биз Кивиге же мобильный номерге, же болбосо картага чыгарсак болот. Кыргызстандын Киви номерине чыкпайт, российский Киви номерге чыгат. Ошондуктан российский Киви номерге чыгарабыз же болбосо Пайер кошелекке чыгарсак болот. Азыр мен российский номер жазам. Мынакей, достор, российский номер жазгандан кийин эле 3 сутканын ичинде түшөт деп бизге жазат. Негизи 3 сутканын ичинде, бул стандарты боюнча да. Реальный көз караш менен караганда, бул биздин баланска бат эле түшөт. Мынакей, достор, балансыбыз ноль болуп калды. Мен азыр бир аз күтөм дагы, акча келип түшкөндө видеону улантам. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Киви кошелекке келип түштү.